Акыркы учурларда коомчулуктун эки жаатын талкууга салган бул алимент маселесине ар бир адамдын көңүлү бөлүнбөй койбойт. Тагыраак айтканда, дал ушул жогорку кеңештин депутаттары алименттин акчасын көбөйтүш керек десе, кээ бирлери аны төлөй турган эркектердин дагы айлык акысын эске алуу зарыл дешет. Деги эле алимент маселеси туурасында бүгүнкү көрсөтүүдү талкуулабыз. Саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүзгө келген коноктор дагы оозду күтүп турат. Анда студиябызга чакыралы дагы маекти баштайлы. Ал үчүн АКССтин төрайымы Гүлүмкан Самтырованы жана ошондой эле каармандарыбыз Анара Райымкулованы жана Элнура Нуркасымованы чакыралы. Ошондой эле юрист Муктар Турсункулов. Мына алимент маселеси туурасында талкуулап турабыз. Андыктан алгач сизден биреличи ушул акыркы жылдын гана бир маалыматын билели. Канча болду кайрылган адамдар, айымдар, өзгөчө айымдар көбүрөөк? Азыр жаштарыбыздын көбү Россияга кетип калып атпайбы? Анан аяктан экинчи аял алып алышып жашап, балдарына каралабай, келинчектерин таштап коюп ушинтип жүргөндөрү өтө эле көп болуп атат да. Ал ар бир ушул бир 80 Россияга кеткен жаштарыбыздын 80% ошондой деп мен мисалы үчүн элестетем да. Чет жакка кеткендер, чет жакка кеткен. Жыл жаңыргандан бери канча айым кайрылды сизге? Бизге муну ушул Райымкулова менен 4-чү келин кайрылып атат. Келиңиз Муктар мырза. Микрофонго алганыңыз. Сизге канчасы кайрылды жыл жаңыргандан бери? Бул маселе боюнча коомдо кандай болуп атат? Же чынында эле алимент төлөбөй жүргөн мырзалар көбөйүп кеттиби, же кандайдыр бир деңгээлде бул жалган нерсеби? 2019-жылдын башынан баштап эле мага бир 10го жакын кайрылды. Мурунку жылдарга салыштырганда эле көп, аябай эле көп болуп атат. Бирок эң бир маселелер болуп атат, бул өндүрүү жагы эле. Өндүрө албай жаткандары көп, ошол жагы аябай кооптуу маселе болуп атат да. Алимент ала албай жүргөн биринчи каарманыбыз туурасында даярдалган сюжет бар. Азыр ошону көрөлү дагы, анан маекти улантабыз. Мен каршы болдум. Кудай баланы берсе рызкысы менен берет. Мен төрөйм дедим. Кызымды кыйналып жүрүп төрөдүм. Элнура Асанбековна 38 жашта, 3 кыздын мээримдүү энеси. 2003-жылы өзүнүн классташына турмушка чыккан. Бактылуу жашоонун кыялданып баарына көз жумуп баш кошкон Элнуранын жашоосу ойдогудай болгон эмес. 2003 үйлөнгөндөн кийин эле багы сүйлөшүп жүргөн кезде баары жакшы болчу. Биздин жашообуз кыргыздардагы үйлөнгөндөн уже менчикке чыгарып алгандай эле уже 3 ай өтпөй эле мен боюмда болгондо Россияга кетирип ийишти. Биздин жашообуз ушу башында эле туура эмес башталып калды да. Жолдошуңузду кетирип Россияга катын алдың, эми отун ал деген баягы кыргыздын сөзү эниште деп кетиришти. Ошол менен эле жашообуз ал жакта, мен бул жакта болуп кыйналдык. Кийин келди, кыздуу болдук. 2004 апрелде төрөдүм бул кызымды. Чогуу жашаганда деле биздин жашообуз эми 2003 үйлөнгөнү менен экөөбүздүн жашообуз азыр эмет эсептесем толук чогуу жашагандай болгон жокпуз. Кайын журтунун кийлигүшүсү ортодо жолдошунун үйлөнүп алуусу болуп жүрүп, Элнура көп кыйынчылыкты башынан өткөрүп, барар жери жок көчөдө калган учуру дагы болгон экен. Азыр ойлоном да, баягы ата эне бир тууган жамандык каалабайт экен, угуш керек экен. Мен ошо укпаганымдын себеби бир туугандарыма да топурагын түйүп беришкен да, сиз жашасаң десе, мен ошо бир туугандарым чанып кетип калган жолдошум менен. Ошонун себеби менен мен боюмда бар кезде экинчи кызым талаада калып калгам. Анан курдаш кызым токмоктон ошо калып кетип, кыйналып жүрүп төрөдүм да. Мен даже ушу бир туугандарыма намыстан уялып барбайм, мен төрөтүүнү өзүм баргам. Өзүм барып, өзүм төрөп, өзүм чыгып, троллейбус менен кеткендерим болгон да. Ушундай бир туугандарым угуп издеп жардам беришкен. Жолдошу башка турмуш куруп кеткен соң кыздарын багуу үчүн чет өлкөгө чыгып иштөөгө да аракет кылып, бирок жумушу оңунан чыккан эмес. Белим бекем бууп жашайын деп иштеп баштадым. Астанага кеттим. Бир тең туш кызыбыз чакырып, балдарымды, менин атам 5 бир тууган, 5 бир туугандын эң кичүү иниси мен карындашы, көзү көрбөйт Азиз. Анан айла жок багы жашоонун эмескен, ошо Азиз эжеме таштаганга туура келип калды. Экөөнү таштап кеттим. Анан ал айылда менин кайнатамдын карындашы бизге
келин болгондон ал көрүп баягы көрөт да, анан күйөөм айтыптыр, экөөң жүрө бергиле, балдар кыйналат, биякта тем более сокур адамга таштап кетти келинчең деп. Анан ошондой жашоо болду. Анан эле мен 20 күн чыдай алган жокмун, алыска иштей алган жокмун. Келсем эле жолдошум чалды, эмне таштайсың балдарды депчи. Ана сен таштасаң болот. Мен кандай багам дедим, үйдө жатсам эки баланы кандай кылып багам. Арада бир топ жыл өткөн соң жолдошу бир туруп биринчи аялына, андан кийин экинчи аялына барып келип жүрө берет. Элнура ошентип жүрүп 3-чү кызын төрөйт. Жолдошуна мыйзамдуу түрдө ажырашууну сунуш кылганда ал баш тартып койгон. Учурда алимент дагы төлөбөйт экен. Сен болгону алиментке эле жазып кой деди. Мен ошо 2015 13 августта алиментке жазгам. Ошол боюнча азыркыга чейин 2016 10 000 сом алгам, артынан чуркап жүрүп кыздарды мектепке даярдаган боюнча. Ошол боюнча эч нерсе төлөй элек. Акыркы жылдарда мен катуу айттым, давай анда если эчке төлөбөсүң ата укуктан ажыраталы. Сенин макулдугуң менен батыраак бүтөт. Мен өзүм эле каттатып алайын. Сен төлөбөй эле кой, кийинки өсө берет дедим. Ошону токтотуп коюлду. Анан калган өскөн алиментти эми шашпай бөлүп берсең деле, кандай кылып берсең деле десем, ага дагы жок. 13 август 2015 жылдан 13 октябрь 2016 жылга чейин 45.612 сом карыз болгон. Андан кийин чогулуп 2016 жылы 105.821 сом карыз болгон. Азыркы мен акыркы расчетум менен уже 600 миңден ашты акчасы. Ашты. Соттон андан кийин мен дагы розыска бербей жүрдүм эмес. Өзү эсине келер, розыска бергенден ушу сотко кайрылгандан кийин баягы законду бузду да. Соттой ийсе дагы деп баягы аял киши баягы сиз айткандай сабырдуу келет экенбиз. Баягы катуу ачуу менен урушкан күндө деле эртеңки күндү ойлойт экенбиз. Эми ушу эртең кыздарым чоңоюп папамды эмне кестирбейдиңиз деген сөздөн коркуп эле жүрдүм. Жогоруда сиз туурасында сюжет көрдүк, Анан ушундан менде суроо пайда болуп атат. Буга чейинки кадр артында сүйлөшүп калганда айттыңыз эле, кызым дагы конкурска чечага чыга албай атат деп. Атасын айнам болуп атабы? Саламатсыздарбы? Ооба, мен эки кызымды чуркап жүрүп музыкалык мектепке бергем. Улуу кызым 14-тө, 8 класста окуйт. Ушул документтин айынан эле конкурстарга сыртка чыга албай атабыз. Быйыл дагы мартта дагы бир конкурска барышмак, аяка бара албай калды. Май айында Таразга, Алматыга конкурска чакырылды. Тоже чуркадым загран паспорт алганга. Аяка барсам, жолдошуңуз оригинал паспорттун документи менен келсе, чогуу анан бергенге атакансыз укук жок. Жолдошуңуз эмне дедет бул маселеге? Мен бул маселе менен былтыр кайрылгам жолдошума. Былтыр ушундай колубузду байлап атасың, былтыр дагы бир эс алууга чыгарайын десем, аяка через нотариус макулдукту бериш керек экен. Барсам, тоже жолдошумдун макулдугу керек экен. Жолдошуңуз барып макулдугун берип койсо болбойт бекен? Макулдугун бере албайт. Анткени документи жок адам. Ал кандай айтсам эми жаран катары кабыл алынбайт болуш керек. Анткени мен ушул вопрос менен да айттым да, паспортун жоготуп эле, өзү келсе болобуз. Жок, документи жок адам жаран эмес. Канча жыл болду ошонун паспортун жоголгонуна? Мен билгенимден уже 2-чи жыл паспорту жок жүрөт. 2 жылдан бери паспорт ала албаса анда? Паспорт ала албайт. Анткени биздин бул алимент өсүп кеткенден кийин запрет койдуртуп койгонбуз. Биринчи жаңы башталганда, биринчи айтып атам го, 2016-жылы Россияга чыкканга запрет коюлганда, бул жобосу Россияга кетип калмак, бул эч жерде тура албайт. Бул даже Якутияга барып, Якутияда да кызы бар, якутка менен жашап келген да. Ал кыз дагы мага былтыр чалып алып, үйү бар экен, жетим кыз экен ал дагы. Үйүмдү сатып алып, кызымды көрсөтөйүн деп келейин деп мага одноклассниктен жазды да. Анан мен күлдүм мага. Сен келгенде кандай болот дедим да. Мен биякта 3 кызымды кармай албай атам, сен үйүңдү сатпа. Эмне кыласың? Сен келесиң, анан биякта башка аял бар деп, ич аял бар. Жок, ал эми көрсөтсөм деп алардын ою башка болуп атат да, ал эми жакшы ниет менен аракет кылып атат. Анан айттым, биякта мынакей мындай болуп атат, сен талаада калып каласың дедим. Жок, болбой эле келем десең кел.
бирок кыйналып каласың дедим. Сиз жөнүндө бир аз маалымат алалы. Жолдошуңуз, үй бүлөңүз алимент маселесине канчадан бери чуркап атасыз, канчадан бери төлөбөй келүүдө, деги эле кайрылгансызбы буга чейин? Буга чейин алимент немесине кайрылган эмесмин. Өзүм ушул жашынакай эле экөөбүз сүйлөшүп үйлөнгөнбүз. 3 бала болдук. Андан кийин жашынакай эле жашап атып эле ошол мен билген жокмун, аябай толуп кеттим. Билинбей эле. Анан ооруп кыйналып аттым. Анан балдар кичике болуп эле кичине ошоларды бутусунан тургузуп алалы деп эле жүрүп, жолдошум ошол маалда башка бирөө менен жашап кеттир, мен билбей калдым. Ал кетип калды, толуп кеттиң, өзүңдү карабай калдың деп эле. Анан көп өтпөй эле ошо ооруп калдым. Адышка бармай эле больницага барсам, ошо өпкөм көрсө бөйрөгүм иштебей, ошо неметип гемодиализге сразу салышты да. Көрсө ошондон толуп жүрүптүрмүн, аябай кыйналып. Ошол таштап кеткенден кийин эле ажырашкан, ажырашкандан кийин эле алиментке кайрылган жоксуз? Жок, кайрылган жокмун. Анткени андай менин ден соолугум анчалык деңгээлде болгон жок. Документ коюгандай болгон жокмун. Анткени өзүм ден соолугум менен алыштып, 2 жылдан ашык аябай катуу оорудум. Анткени ошол гемодиализ баягы төлөп коммерческий болгондуктан ошого төлөгөнгө да акча табылбай аябай кыйналып, аны деле ойлогон жокпуз. Ошо айылдаштарым, бир туугандар арасында акча чогултуп эле ошо гемодиализге алып барып атышып, жолдошум менен эмнегедир ал мага байланышка деле чыккан жок. Канча убакыт болду кайрылганыңызга? Алимент маселесин көтөрүп атканыңызга? Ушу жакын арадан эле баштадым. Билеби жолдошуңуз? Ага көп эскертип жүргөм мен. Алимент ай сайын жок дегенде алимент алып турсам, балдарга да тамак ашына баскан тургандарына жеңил болот эле десем, иштелбей атам, жумушум жок болуп атат, андай мындай деп жүрдү. Анан 1 жылдан ашты ошо Россияга кеткен. Ошондо Россияга кеткенде эле 1-2 жолу эле акча салды. 1-2 миң рубльдан, а так ага чейин жардам бере алган жок чын эле. Ислам дининде алимент деген нерсе барбы? Деги эле бул маселени кантип чечиш керек? Мына ушул суроолорубузга жооп алыш үчүн Кыргызстан Ислам дин башкармалыгынын үгүт насаат бөлүмүнүн адиси Султан Ажы Гапуровду студиябызга чакырдык. Саламатсызбы? Ушул диний жагынан айтыңызчы, динде деги эле алимент деген нерсе барбы? Бүгүнкү талкуу аябай жакшы негизги маселе. Динде бул качан гана келише албай калгандан кийин үй бүлөдөгү 2 киши анан аны сотко берип, анан алимент кестирип, анан аны төлөш милдеттүү эмес. Динде болсо аны сотко бергенге чейин эле, эгер аялың болсо же балдарың болсо, ошону эрежеге жеткенге чейин толук камсыз кылуу бул атанын милдети болуп эсептелет. Алиментке чейин эле. Ал эми алимент деген ал милдеттүү түрдө. Алиментке чейин эле кыямат күнүдө эгер өзүнүн үй бүлөсүн, балдарын тамак аш менен, кийим кече менен, турак жай менен камсыз кылуу бул эркек кишинин милдети болуп эсептелет. Ошондуктан динде алиментке чейин эле бул маселе каралат. Дагы бир маселе, мисалы динде ошентип эгерде 2 жубай 2 жолго түшө турган болсо, ошентип аялдар алимент сурабаш үчүн бала атасында калсын деген дагы бир маалыматтарды угуп жүрөбүз. Бул канчалык деңгээлде чындыкпы же кандай? Бул жерде бала атасында калса деле болот. Негизи шариятка алып караганда бул баланын калышы бул атасында болот. Андан кийин чоң энесинде болот. Эгер аларда жок болсо, ошентип туугандарына карап өтүп кете берет. Ата жактарына, Ата жактан ооба. Энеси жакта эмес. Жок. Айтылып атпайбы, бул атасында болуш керек бала депчи. Мен буга мисалы үчүн баягы макул эмесмин да. Анткени ата энедей баланы карай албайт. Тем более эрежеге жеткенге чейин бул бала атасы менен эмес, энеси менен болуш керек да. Кыргызстандын кайсы мыйзамына таянып ушул алимент маселесин айта аласыз? Үй бүлөлүк кодекси бар Кыргыз Республикасынын. Бул 85-кодексинде бир эресинде каралат. Ошолдон баштап 94-беренеге чейин, 94-төн дагы ошол бири-биринин ата эне укуктуу, тең милдеттүү болот бул жерден. Ата энеси каралыш керек, алимент төлөөгө милдеттүү деп 85-беренеде каралат үй бүлөлүк кодексте. Эгерде эркек
айлыгынын канча пайызын алиментке чыгарып бериш керек? Бир балага 1/4 бөлүгү, экинчи балага 2/3 чейинки 1/3 бөлүгү, андан көп балдарга уже сүйлөшүү катуу твердый денежный сумма деп коет. Ошол боюнча да төлөнсө болот. Ал нотариалдык болот и соттун аткаруу төлөнсө чыгарса болот. Ортодо нике кагазы жок болсо деле алимент төлөтүп алса болобу? Албетте болот. Анткени мыйзамда экспертиза деген бар да. Болот албетте. Биологический экспертиза деген. Эгерде төлөбөй жүргөн болсо, учурда алимент төлөбөй жүргөн болсо, Кыргызстандын мыйзамынын негизинде кандай чаралар көрүлөт? Төлөбөсө мералары көп. Мисалы үчүн запрети бар. Биздин Кыргыз мамлекетинен чыга албайт, чет мамлекетке. Экинчиси азыр жаңы кодекстер кирип атат. Ал кодекстер боюнча штраф салынат, камакка бир 2 суткаларга алынат. Ошолор көп. 2 суткага, 3 суткага? 3 суткага алынат. Штрафтары бар. Азыркы буюрса жакшы кодекстер чыкты, бирок ал ишке ашырылабы же ашырылбайбы? Кандай кодекстер чыкты? Проступках, административный кодекс о проступках бар. Жогоруда биздин Элнур эжебиз башында баягы мен соттотуп ийгенден дагы балдарымды ойлоп коркуп жүрдүм деп атпайбы? Анан ушул алимент маселесине кайрылып атканда балдарымды кандай кылып ойлоп атасыз? Төлөп берет деп ишенип атасызбы жолдошуңузга же төлөбөй эле жүрө береби? Билбейм, айта албайм мен аны. Төлөбөй айта албайм. Кайрылып көрөйүн дедим, анткени балдарым эми чоңоюп келди акырында, мектепке кирип окушат, анан алар ар кайсы айылда балдар деген жана таэквондо, бийге баргылар келет экен, конкурстарга баргылар келишет экен. Анан мен балдарым тамак аш менен даярдалганы менен ошондой конкурстарга бара албашат экен. Анан кичине балдарымга да ошо жардам болсун деген ойдо быйыл ошо чуркап атам да, анан билбейм, көзүм жетпей атат. Төлөгөнгө мындай даражасы жетеби жолдошуңуздун? Каякта ал азыр? Азыр ал Ханты-Мансийская ушакта жүрөт. Анан билбейм, айта албайм. Төлөйлүбү, төлөлбөйбү айта албайм. Билбейм мен чын. Каякта иштейт? Немеде стройкада эле иштейт ошол жакта. Мамлекеттик жумушта иштебегенден кийин дагы ушундай бир мырзалардын жоопкерчилиги жок да, мен туруктуу жумушум жок, анан айлыгым аз, мен төлөй албайм, жок иштеген жокмун деп бир жерге кирбейт да көбүнчөсүчү. Бул учурда эмне кылыш керек? Эжекеге азыр кошумча кылып кетейин. Эжекеге совет берет элем, бере берсин алименткечи. Ал иштейби, иштебейби бул атанын милдети. Биздин кодексте көрсөтүлгөн, так көрсөтүлгөн. Иштейби, иштебейби ал атанын милдети. Төлөнөт. Алиментти жогорулатыш керек деген Жогорку Кеңештин депутатынын сунушу туурасында атайын сюжет даярдаганбыз, азыр ошону көрөбүз. Кыргызстанда үй бүлө кодексине жана сот аткаруучулар жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизип, алимент төлөбөгөндөрдүн чет мамлекетке чыгышына тыюу салуу боюнча демилге көтөрүлдү. Тиешелүү өзгөртүүлөрдү Жогорку Кеңештин депутаты Айсулуу Мамашева сунуш кылды. Депутат 25 февралдагы пресс-конференцияда алимент тууралуу жаңы мыйзам долбоору үй бүлө кодексине кандай өзгөртүүлөр киргизилери тууралуу айтып берди. Үй бүлө кодексинде алимент төлөбөгөндөрдү чет өлкөгө чыгарбоо боюнча жобо жок, бирок башка чет өлкөлөрдө алименттен качкандарды чет мамлекетке чыгарбоо боюнча мыйзам жакшы иштеп жатат. Эл аралык тажрыйбаны карасак, тыюу салуу эрежелери жакшы иштейт экен, дейт Мамашева. Жаңы мыйзам долбооруна ылайык алимент төлөбөгөн учурда эмне болот деген суроо пайда болот. Айсулуу Мамашеванын айтымында аталган мыйзам долбооруна ылайык билип туруп, себепсиз 3 айдын ичинде алимент төлөбөгөн учурда ага милдеттендирилген адам төмөндөгүдөй чектөөлөргө кабылат. Алимент төлөбөгөн ата-энеге чектөөлөр айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратылат. Ууга чыгууга чектөө коюлат. Баланы чет өлкөгө алып кетүүгө анын уруксаты алынбайт. Чет өлкөгө өзү чыга албайт. Буга чейин үй бүлө кодекси боюнча алимент төлөөгө милдеттендирилген жактын айлык акысынын 20% алиментке алынчу. Мисалы, айлык акысы тууралуу маалымат катта 1000 сом деп көргөзүлсө, 200 сом ай сайын балага алимент төлөнчү. Айсулуу Мамашева жаңы мыйзам долбоорунда төмөнкүдөй минималдуу сумма киргизилген. Алименттин минималдуу суммасы 7 жашка чейин 3616 сом, 7 жаштан 14 жашка чейин 4227 сом, 14 жаштан 18 жашка чейин 4604 сом.
Бир балага ай сайын аталган сумманын 50% алимент катары төлөнөт. Ал эми 2 балага 70%, 3 жана андан көп балага 100% төлөнөт. Мисалы 8 жана 10 жаштагы 2 балага алимент 4227 сомдун 70% төлөнөт. Аталган сумма статистикалык комитеттин 2018 жыл үчүн балдардын жашоо минимуму үчүн кеткен сумма тууралуу маалыматынын негизинде алынган. Бул аркылуу маалымат катты жасап, айлыгын аз суммадан көрсөтүү жок болот, дейт депутат. Бул мыйзам долбоорундагы чектөөлөр адам укуктарын бузуп жатат деген сындарга Айсулуу Мамашева бала өзүн өзү коргой албагандыктан анын укуктарын коргоо жогору турарын билдирди. Ушундан улам суроо келип атат да. Эркектердин айлыгын эске алыш керекпи алимент төлөөдө? Албетте алыныш керек. Албетте алыныш керек. Мына бул келин бизге бир жума болду арыз жазып кайрылганыначы. Анан бул Российский Федерацияда жүргөндөн кийин мен азыр МВДсына, анан Генеральный прокуратурасына, правительствосуна, Россияда дагы биздин МВД бар эме Кыргызстандыкы, анан посольство аркылуу ошо кагаздарды жөнөтөйүн деп атам да, издөө салдыртып, анан кийин баягы обязать эткенгечи алиментке. Анткени өзү оорулуу экен, бир жумада 3 жолу гемодиализ алат экен. Анан кийин кичинекей балдар бар экен, садикте экен булар. Бир баласы уже 16 жашка чыгыптыр. Анан кийин 3 бала менен бул кишиге жалгыз кыйын да азырчы. Ошон үчүн жолдошу жардам берип туруш керек балдарга. Ошону издөө салдырталы деп атабыз азыр. Айрым бир айымдар дал ушундай бир алимент төлөбөсө, мына жогоруда Элнур эже айтып атпайбы, баягы балдарга да зыян тийип калып атат чечакка чыкканга депчи. Анан мына ушундай учурда баягы аталык укуктан ажыратыш керек деп дагы ажыратып койгондор бар да. Бул туурабы? Аталык укуктан ажыратуу деген бул мыйзам чегинде мүмкүн туура болушу мүмкүн, бирок шариятта аны ажырата албайт. Шарият боюнча ошо атасынын атына баштап катталдыбы, ошонун баласы болуп эсептелет. Анан аталык укуктан ажыратканда энесинин фамилиясыга өтүп калыш керек болот да. Ошол шариятта туура эмес. Себеби ал кимдин баласы экени ал билиниш керек да. Анан энесинин атында болсо, энеси может андан кийин башкадан турмуштарга чыгышы мүмкүн, ар кандай болушу мүмкүн. Ошон үчүн шариятта ошо атанын аты менен калыш керек, аталышы. Анан аталык укуктан ажыратуу дегенде ата келип көрө албайт же мындай бир чектөөлөрдү койгон болсо, анда ал мүмкүн мыйзам чегинде туура болор. Бирок шарият боюнча менимче туура эмес. Бул аталык укуктан ажыраткан деле туура эмес. Өзү аялдар ошентип кыйналып, балдарды алып, анан алимент төлөбөй атат деп кыйналып, ага түйшөлүп кыйналбай, ошо шариаттын көрсөткөнүдөй эле болуп эркекке берсе, балдарды. Мына азыр эжеке айтып атпайбы? Атада калган бала толук тарбия ала албай калып атат деп. Мүмкүн ошонун эсебинен бизде ажырашуу аз болот эле. Эне балага боору ооруп, мен балам атада калса, энелик мээримди ала албай калат, толук тарбия ала албай калат деп ажырашпоого барып калат. Ажырашуу Күйөөсү таштап кетип атсачы? Болбой калат эле. Эми кээде ушундай жоопкерчиликти сезбеген кишилер да эле бар коомдо. Балдарын өздөрү таштап кетип аткан. Албетте буга мына мыйзам чегинде чаралар көрүлсө жакшы болот. Ал эми шарият боюнча мунун азабы катуу болот. Кыяматта өзүнүн үй бүлөсүн таштап кеткен киши үчүн оор азап, жаза бар. Ошон үчүн ал үй бүлөнү, аялыны, балдарыны жогоруда биз айткандай тамак аш, кийим кече, жатак турак менен камсыздоо бул эркек кишинин милдети. Анан сизге да бир кошумча суроо. Жогоруда айттыңыз го сизчи баягы аталык укуктан ажыратып бул динде туура эмес депчи. Бирок балдарын келип карабаса, аталык милдетин аткарбаса, мээримин төкпөсө ажыратуу туура болобу? Эми ошого түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек да. Түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Эми ошончолук эле болуп атса мүмкүн мыйзам жолунда туурадыр. Бирок аталык милдеттен ажыратты деген анын баласы эмес деп таанып калуу бул такыр туура эмес, мүмкүн эмес да. Может апасынын атына жазылып калган тагдырда деле бул кайсы күйөөңдөн десе ошол күйөө айтылат да. Ошон үчүн өзүнүн аты деле калганы жакшыраак. Мен сиздин айтканыңызга кошулам, бирок мындай болуп атпайбы, мыйзам чегинде эле аталыктан ажыратканга, анткени атасы жанагындай карабаса,
баланын укугучунда тептелип калып атат, анткени эч жака чыгара албайсың, баягы атанын аты эч нерсе жардам бере албайт экен да. Жолдошуңуз келип мындай балдарын көрүп мээрим төгөбүзбү? Жок, мен өзүм аракет кылдым. Анткени ата менен эненин укугу бир да. Мен мисалы үчүн кээ бир энелер бар бизде деле жолуктурганга запрет коюшат да. Вообще мүмкүнчүлүк бербейт. Мен наоборот аракет кылдым, айттым, келип тур балдарга. Мейли мен сен акча берип дебейм, мен колуңан келбесем, хотя атасы экенин билишсин да балдарымчы. Анан окуган жерин билесиң дедим. Макул, менден корксоң дедим, же эме кылсаң анда мектепке кел дедим, балдарыңа эме кыл деп. Былтыр атайын чакырттым, анткени кызым 2-класс болчу, сапагиси түшүп калыптыр таманы. Атайын чакырдым мектепке, көрсөттүм. Унчукпай барып клей алды да чаптады да кетип калды. 5 сомдук клей алып чатап койдуп коесузбу? Ошо 5 сомдукпу сыртка чыгып жетелеп барды дагы. Анан ошол жерде ата-энелер аябай таң калды. Таң калып эле калдык. Анан эмне кылам? Айла жок, анан эле мен дагы бир эмени айтайын дедим эле, мисалы үчүн дин өкүлдөрү ЗАГСысы бар аялы турган эркек барса деле нике кыя берет да. Мен закондуу күйөөм дагы делечи, ажыраша элекпиз. Бирок аялы бар, мен үйүнө барсам аяалы мени айтканда, сен закондуу күйөөң болсо мен никедеги күйөөм деп койду да. Мен ошого дагы аябай таарынам да, биздин дин өкүлдөрүнөчү. Эмне үчүн башка жактан кинодон көрөсүңбү, угасың, алар дин өкүлдөрү менен закондогу мыйзамдагы адамдар бирдей кылат да, документти чогуу кылып, нике күбөлүгүн неге эске нике күбөлүгүн, мисалы үчүн нике кыйып атканда нике күбөлүгүн карап, никелик эмесин чогуу кылат да. Ошого эме кылат. А бизде экөө жетелешип барды, 3 аялыбы, 4 аялы барбы, никесин кыя берет. Жооп берип коесузбу? Рахмат, чындыгында бул көйгөй бүгүнкү күндө биздин коомчулукта ошо сиз айтып аткандай мыйзамдуу күйөөсү, анан никелүү күйөөсү деген маселе бул бир-эки эле көрүнүш эмес, аябай көп көрүнүштөр бар. Тилекке каршы. Туурабы ушул нерсе? Туура. Туура, бар нерсе бул, коомдо бар болуп аткан нерсе. Жок, ушинтип кыя бериш туурабы дейм. Жок, ошон үчүн биз азыр муфтияттан атайын муфтияттан дагы нике күбөлүк жасап атабыз. Бул уже жарыкка чыгып, кээ бир региондордо уже акырын иштеп баштаганга аракет кылып атат. Ошол жерде анын бүт бардык маалыматтары камтылат. Биринчи аялы ким, эгерде анын экинчиге үйлөнүп атса, экинчи никесин алып атса, ал эмне үчүн биринчи аялы менен жашабай атат? Может, ал өтүп кеткен болушу мүмкүн, ар кандай болушу мүмкүн да. Ошол маалыматтарды толук ичине камтый турган ар бир үйлөнгөн жубайларга биринчи аялдын максаты деп күбөлүк, ооба. Ар бир бул келечекте буюрса биздин Кыргызстан боюнча бардык имамдардын колунда болот. Ошо имамдар ошо нике үчүн жооптуу болот. Сиз айтып аткандай туура эмес, жагымсыз көрүнүштөргө бөгөт коюу максатында муфтияттан да ушул чыгып атат. Анан муну саясатташтырбаш керек. Күбөлүктү мамлекет эле берет да, муфтият да бере турган болуп калдыбы деп саясатташтырган туура эмес. Биз ошондой көйгөйлөрдүн астына алуу үчүн, ошого жол койбоо үчүн ушул нерсени иштеп атабыз. Сиздин балдарыңызды сурайбы, байланышабы жолдошуңуз? Мен каршы болбойм, мен балдар менен сүйлөшүп турам, өзүм чалдырдам, ал өзү кээ бирде чалып турат. Кыргызстанга былтыр келип кеткен, атайын чакырып келип балдарды көрүүнүң, чоңоятканын көрүүнүң дейм. Анткени мен да ошо балдарым эртеңки күнү атабыз гана деп мени күнөөлөгөндөй болсун дейм. Сиз айткан муфтияттын талабын аткарбаган имамдарды ким көзөмөлгө алат? Биринчиден муфтият өзү көзөмөлгө алат. Жерлерде райондук имам катиптер, казыяттар, бул нерсе бизге мындай, мисалы үчүн 3000ге жакын расмий түрдөгү имамыбыз болсо, бул бизге мындай бүт эле көрүнүп эле турган нерсе. Эгер ушундай бир муфтияттын талабын аткарбай аткан имам болсо, биринчиден муфтият чара көрөт. Эгер муфтият таза эле айласы кетип чара көргөнгө мүмкүнчүлүк жетпей аткан болсо, биз мамлекетте жашап атабыз. Тиешелүү органдар бар. Муфтият аркылуу бул нерсе ошо тиешелүү органдарга өтүшү мүмкүн. Көбүнчө соттон кайсыл учурда утуласыздар? Алимент маселеси боюнча утулуп калган болбойт негизи. Аял тарабынанчы бардыгы утат тоюз. Айрым учурда кыргызчылык болуп кетет, ушул жерден утулуп калабыз деп калышчу эле. Жок, андай көрүнүштөр эч качан болбойт. Болгону бир узак мөөнөткө чейин созулат да. Бирөө тигинин справкасын алып келет, күйөөсү тарапчы. Мен бул жакта иштейм, ал жакта иштейм, чтобы аз чыгарыш үчүн ар жактагы справкаларды алып келет дагы. Мисалы үчүн
20 000 иштеп аял айтат да, мен күйөөм 20 000 иштейт, ошонун негизинде чыгаргыла десе, күйөөсү алып келет, эртең бир частный компанияга барат дагы 10 000 же 5 000 сомдук алып келип коет, ошонун жарым пайызын анан төлөй берет. Айлыгын Ошондой аз кылып көрүнүштөр жаздырып. бизде аябай көп. Анан мен бул жердеги Элнур эженин маселеси боюнча бир кеңеш сурагым келип атат да. Жолдошунун паспорту жок экен, анан алиментти төлөбөй жүрөт. Эмне болот? Паспортун восстановление кылдырыш керек. Анткени запрет коюп койдук деп атпайбы? Бул туура эмес негизи өзүчө. Паспорттун илгери Союз убагында бул алиментти төлөбөгөндөрдү мисалы үчүн заставлять этип төлөтүшчү. Ошондой мыйзамдар бар болчу, иштетишчи, иштери жок болсо. Мисалы үчүн азыр муну биринчи очередь паспортун восстановление кылдырыш керек, анан кийин жумушка киргизиш керек да, негизи заставлять этиш керек. Анын үчүн ким керек? Адвокат керек. Адвокат иштеш керек да. Анан кийин жазуучу өзүнчө тиешелүү органдарга жазып, кайрылуу жөнөтүп, если Кыргызстандан чыкпаган болсо, ал значит табылат да. Кайненем деле, жолдошум деле эмне кылып аласың дешти да, магачы кестирбей дейт. Ал аялынын, азыркы аялынын туугандары бар экен, адвокат тууганы бар экен, ал айттыр, ал аялы эч нерсе кыла албайт. Азыркы заманда дейт да, азыр андай адамдар көп дейт. Тим более иштебесе күйөөм. Мен иштебейм деп эле коюп атат да жолдошум, так иштебей кантип багат экинчи семьясын. Анан эле мен иштебейм, каалаганыңды кылып ал дейт. Анан мен сот аткаруучуга да айтсам, айтат сот аткаруучу азыр ушундайлар көп. Бир семья бар экен, ушундай төлөбөй аткандан кестиртиптир, 3 жылга кескен экен, келип туруп каалаганын кылып ал деп төлөбөй койгон. Сот аткаруучу шылтоо кылбаш керек. Сот аткаруучу өзүнүн ишин, функциональный обязанностун аткарыш керек да. Негизи бул сот аткаруучунун үстүнөн жазыш керек. Департамент деген бар. Ошого кайрылыш керек. Мына сот аткаруучу өзүнүн ишин жасабай жатат депчи. Анан ошонун негизинде анан кийин ал барып өзүнүн функциональный обязанностун иштеш керек да. Биринчиден, анан экинчиден сиз айтып атпайсызбы, иштеп атат деп. Жанагы паспорту жок болсо, мисалы үчүн азыр частный организацияларда деле паспорту менен алат да жумушка. Ошого мен түшүнбөй жатам да. Кара жумушта иштейт экен да. Стройкада иштейт. Аял экөө тең стройкада иштешет. Үй алып, ремонт кылышат. Именно кайсы стройкада экенин билесизби? Сиз бизге маалымат бере аласызбы? Частный да, өздөрү эле таап, өздөрү иштейт. Аял экөө алып иштешет. Кантип табат муну? Эми тааныштар бар да, мисалы үчүн бул эметсе бирөө. Сиздин жолдошуңузду кантип табыш керек дедим эмчи. Кайсы жерде жашаганда жөнүндө Мен маалыматтар барбы? ушул мына биздин кыргыздарда алиментке кайрылбаган көпчүлүк аялдар, көпчүлүк. Кайрылганыбыз аз. 80% кайрылбайт. Кайрылгандарыбыз аз. Келиңиздер мындай кылалы. Сиз оюңузду топтоп туруңуз. Дал ушул бүгүнкү биздин келген конокторго да кошумча суроолор бар, жооп алалы. Эгерде убагында балдарына алимент төлөгөн ата кийин карагандан кийин балдарына келип бактырууга милдеттүүбү же бирдемке болуп калса балдары жооп береби дейт. Толугу менен милдеттүү. Бул да бизде кодексте бар, мыйзамда. Баласын мурда карап жүргөн болсо, кийин 18ден өткөндөн кийин ата-эне кайра кайрылса, алиментке кайрылса, толугу Кайра баласы төлөш керек, баласы төлөш керек. Бирок биз кыргыздарда ал законду көптөн бери колдонбойбуз, только законду билген орустар бар, ошол орус немелер колдонот. Чет өлкөгө тыюу салыш керек деп коюшат дейт. Бирок учурда Кыргызстанда жумуш жок болсо, чет жака чыгыш керек да, бул туура эмес дейт. Мисалы үчүн ар бир адам ар башка болот да. Кээ бирөөлөр ошо алимент төлөбөштүн айласын кылып качып аткандар да. Ошонун мунусу биринчиден туура болуп атат да. Чет өлкөгө экинчи жагынан карасаң, кээ бирөө ошол айла жок, ушинтип чыр чатак чыгып, анан кийин эптеп балдарды багайын, ошактан акча салып турайын деп дагы кеткендер бар да. Бул жерден экинчи жагын карасаң, бул туура эмес болуп калып атат да. Урматтуу коноктор, бул запрет коюлгандар бар чет өлкөгө чүштөбү. Анан кийин ошол канча сом көбөйтүлгөндө төлөнбөй жүрсө, ал келет, күйөөсү келет дагы расписка жазып берет судьянын, сот аткаруучунун астында, келинчегинин астында келет дагы. Мен барып иштеп берейин. Мага чыгарганга уруксат бергиле дегенде, ошонун себебинен ал жерден бир кагаз жаздырып алынат. Мен барып ай сайын төлөп турам дегенде, ошо ортодо келишимдүүлөр болот. Ошонун негизинде чыкканга мүмкүнчүлүк болот. Төлөбөй жүрө берсе дейт. Анан балдары чоңоюп кетти. Эмне болот? Карыз боюнча калабы же кутулуп калабы? Балдары чоңоюп кетсе. Мыйзам чегинде төлөнүш керек. Анан балдар чоңойгондон кийин ата апасына айтат да, атекем менин атам дейт, буну жок кылайлы дейт алиментти.
хоть миллион сом болгондо эле жок кылууга уже укуктуу. Аялы барат, апасы барат дагы Бирок прекращение. бала балким мен убагында мен үчүн төлөгөн эмес, ушунча сом карызсың төлөп бер десе болобу? Эми ал апасы тарабынан Жок, мыйзам түрүндө дейм мен. андай нерсе жок. Төлөнүш керек бирок. Төлөнүш керек. Бирок төлөгөн жок, анан эмне болот дейм. Төлөнүш. А уже бул жерде уголовный кылмыш иштери бар. Кодекс мералары бар. Ар бир жоопко тартылыш керек, чынбы? Жоопко тартылат. Келиңиз, ушундай так жооп бергилечи, так жооп бербей кыйнап атасыңар. Мойнунда карыз боюнча калбайбы атасынан? Сөзсүз түрдө мойнунда карыз боюнча калат. Бул мен жогорудан айтып өттүм, бул жалаң эле алимент эмес. Анын ошол эрежеге жеткенге чейинки бүт жоопкерчилиги атанын мойнунда эле. Ал жерде канча тарбия жатат, ал жерде канча кесип үйрөтүү, тарбиялоо көп маселелер бар. Ошолордун баардыгы Кудайды таанытуу деген маселе бар эле. Ата балага Кудайын таанытыш керек эле, динин таанытыш керек эле, жакын туугандар менен бардык элди кылганды үйрөтүш керек эле. Көп маселе да, ошолордун баардыгы атанын мойнунда калат. Дагы бир маселе. Эгерде алимент төлөбөсө жок дегенде үй мүлкүн же башка бир нерселерден ажыратып алып коюуга милдеттүү дейт мамлекет, туурабы? Балким эгерде күйөөсүнө эмне жазылган болсо ошону алып кое алабы аял? Эң туура. Бирок ошол жазылган нерселер жок болуп чыгат көп нерсенде. Анан үй бар деп кечегиде мен издештиргенде бар экен, бирок үйүн алышка дагы аябай жарым акчасын алганга дагы көйгөйлүү маселелер бар да бул жердечи. Аны үйүн саттырыш керек, саттыргандан кийин мынча сумун алыш керек деп. Мына кечегиде бир ушундай маселе чыкты эле. Ал үй банктын эсебинде экен. Банктан кредит алган. Болду. Наложение арест деп коет, ал арестте тура Бирок берет. ошондой мүлкү болсо, эгер аялга алимент төлөбөй ушинтип өсүп кеткен болсо, алып койсо болот, э? Алып койсо болот, толук. Толук ала албайт, бирок ошо суммага чектүү эле алат, калган акчасын кайтарып берет. Төлөп бергенде алиментти төлөгөндөн кийин эле акысынан эметип кутулабы же кутулуп кала албайбы? Аталык милдетинен деличи? Жок, кутула албайт да. Бул мен жогоруда эле ушул сөздү айтып өттүм. Алимент менен эле ата мен кутулуп калдым. Мүмкүн мыйзам чегинде кутулушу мүмкүн. Алиментти может сразу төлөп коюшу мүмкүн, может карыз болсо 18ден кийин деле төлөп коюшу мүмкүн. Бирок аны менен ата өзүнүн аталык милдетинен кутула алган жок. Атасынан. Анан мына жогорудагы бир депутаттын баягы сунуштаган суммаларын көрдүңүздөр, балдардын жаш курактарына жараша аягы барып бир 5000ге чейин жетет экен. Туура элеби? Бир айда бир балага. Эми азыр бир балага 5000 деген чындыгында биздин өлкөдө бул өтө аз. Көбөйтүш керек да мунун санынчы. Бул минимальный бир эмен эле алып коюптур да. Тем более 16 жаштан 5000 сом ал эч качан жетпейт, ал бир кийимге да жетпейт. Сунушталган боюнча депутаттардын бир пункту жакты, водительское удостоверение правасын алып коюш керек деген аябай, и бербеш керек деген дагы бар. Ошол жакты. Бирок аны койгондо деле сунушталган негизинде деле биздики башка мыйзамдар бар, иштебей атат. Толук иштебей кетет. Ошолорду иштетсе эле уже болот бардыгы. Эмне кылсам дейсиз эми? Мындан ары. Мындан ары алиментке берем, анткени балдарым чоңоюп келатат. Мен дагы өзүм ден соолугум аябай чектелүү болгондуктан алиментке берем, ушу балдарым кенен кесир бассын, чоңойсун дейм, атасын таанысып, атасын билсин дейм. Ал жөн эле алимент төлөп койдум деп эле ар кайсакта жүрө бербей келип балдар менен чогуу келип, бир маал келип, бир айда 2 жолу келип балдар менен ары бери барып ойноп күлүп жүрсүн дейм. Мен деле ошону эле жакшылык эле карайм, каалайм. Анан ошого жараша балдарымды алимент төлөп берсин. Жакшы, мен сизге бир суроо узатайынчы. Жогорудагы жолдошуңуз толуп кеттиң деп таштап кеттир. Азыр аялы сулуубу дегим келет. Азыр башында жашап жүргөндө ал ар жакшынакай эле болчу. Азыр эми Кудайдын таразасы да ал деле толуптур. Анан мен тамашалап коем. Сен негизи аялдардын бактысын ачасың, толдуруп жакшы багасың деп күлүп коем. Анан эмне кылам андан башка? Элнур эжеке кошумчалап кетсем, ушул азыр алимент төлөөсү бир 600 миңге жетти деп атат, паспорту жок деп атат, а паспорту сот аткаруучу розыска берердин астында МВДдан сурайт. Справка сурайт. Действительно ошондой киши барбы, ошондой. Алар ошол жактан бар деген кагаз келгенден кийин розыска бергенге уже уктуу толугу бар. Аны восстановить эткен, может ал өзү восстановить этет, болбосо бул жак жардам берсе болот. Ана 600 миңден аталыктан укуктан ажыратууга толук мүмкүнчүлүгү бар.
көрсөтүүнү жыйынтыктап өтүңүздөр Күлкөжө, сизден баштайбыз. Бул өтө биздин жаштарыбыздын көйгөйлүү нерсеси болуп атат. Эми биздин баягы укук коргоочу катары колубуздан келген жардамыбызды кылабыз. Если Россияда болсо, Россияга баягы тиешелүү органдарына жазып аракет кылып беребиз. Кыргызстанда болсо, Кыргызстандан тиешелүү органдарга жазып, жанагындай тиги сот аткаруучулардын үстүнөн жазып, өзүнүн функциональный обязанностун кылган жок деп аракет кылып, анан алар өздөрүнүн иштерин кылып, ар ким өзүнүн ишин ушундайларга жардам берип, ар ким өзүнүн функциональный обязанностун кылса эле мындайлар азаят деп эле ойлойм менчи. Бүгүнкү биздин каарманыбызга жардам бере аласызбы? Албетте жардам бере алабыз. Бизге мен азыр визиткамды берем, анан бизге кайрылсын, департаментке, тиешелүү органдарга барып, если любой частный жанакындай организацияларга, строительный компанияларга барып, ушундай иштейби деп барып карап, көрүп, эметип жардам берсек болот. Ажырашпаш керек экен. Эми таптакыр эле жашоо турмуш болуп алгандан кийин бул аталарга айтарым, аталар көбүнчө бала менен жашабайт экен, аял менен жашайт экен. Бирок калган балдарды калтырбаш керек, билиш керек ал деле, что ар жакта балдарым бар, сезиш керек. Кыйынчылык, бала кандай тарбия алып атат, энеси багып алып атабы, күчү жетип атабы деп ошону ойлош керек. Аялдар да өзүнүн укугун тебелетпей, көп аялдар курнамыз калтырып коюшат, көп аялдар эле мен сага жалдырабайм, сен мени басып кеттиңби, мен сенден соң кылып балдарымды көтөрүп алам деп аябай жаныбызды үрөп, биз ден соолугу жок калып калатабыз. Чын даже балдарыбызды чоңойтконго жетишпей да калатабыз бизчи. Мен бул өзүм башыман өткөн окуя. Күн түндөп иштеп, сага жалдырабайм деп, бир тиын албайм деп ушинтип атып, мына ден соолугум да жок калды. Антпей эле аялдар экөөнүн ортодо бала болгондон кийин ошону күйөөсүнөн требовать этиш керек экен. Мен эмне дейм, мен болгону мырзаларга кайрылам. Ушундай үй бүлө кургандан кийин, бала төрөлгөндөн кийин ар бир мырза өзүнүн жоопкерчилигин билсе. Анда ушундай болбойт эле. Эми болбой калса жашоо ажырашып кетсе, башка семьяда болсо деле эми колунан келишинче жардам берип турса, көп аял кайрылбайт эле. Көйгөйлүү маселе болгондуктан алимент өндүрүү боюнча сот аткаруучулар көбүнчө ушул боюнча эле айтып кетким келет. Сот аткаруучулар өзүнүн жумушун так аткарып беришсе, ушундай көйгөйлөр аябай аз болмок. Биз канча жолу эшиктерди тебип атабыз, канча жолу чуркап атабыз, ошончолугу карабастан бизди сыртка чыгарышпайт. Эчике айтканда сот департаментине чейин мен жогорку сотуна чейин чуркап жүрдүм. Ошондо деле тыянактар аз. Ошон үчүн мен айтып кетет элем, сот аткаруучулар бир аз өзүн жоопкерчиликтүү аткарса. Өзүнүн башында жаштар баш кошуп үйлөнүшүп атканда жакшылап ойлонуш керек. Өзүнө ылайыктуу жер менен турмуш куруш керек. Анан жакшылап ойлонуп кургандан кийин деле менга ЗАГС көйнөк алып берсе, мен ЗАГСка чыксам, анан бир тойканада вечерим өтсө болду дебей, ошо аялдар өзүнүн махырын, шариятта бар нерсе, ошо махырын алыш керек. Анан кийин турмуш кургандан кийин бул эриш аркак болуш керек. Анан сенен мен акылдуумун, сенин атаңдан менин атам байыраак, же сага караганда мен билимдүүрөөк деген маселелер бул турмуштун бузулушуна алып келет. Ошон үчүн ошондой теңдикти башында карап туруп үйлөнүш керек дагы. Үйлөнгөндөн кийин сөзсүз түрдө бири-бирин сыйлап жашаш керек. Эгер жубайлар бири-бирин сыйлап жашаса, ажырашуу деген такыр эле болбойт. Анан ушу ажырашуу болбосун, негизи аталар биякта жоопкерчиликти көп билиш керек. Сөзсүз түрдө аталар өзүнүн үй бүлөсүн милдеттүү түрдө мен Кудайдын астында жооп берет экенмин деген сезим менен өзүнүн үй бүлөсүн, аялын, балдарын толук түрдө камсыздоо менин жоопкерчилигим экен деп эркек кишилер сөзсүз сезип жашаш керек и ошого аракет кылыш керек. Балдарын таштап кеткен, аялын карабай койгон эркектерге кайрылып айтат элем, андай кылбаңыздар. Аялдар деген бул назик зат. Аялдар деген биздин энелерибиз, апаларыбыз, эжелерибиз, карындаштарыбыз. Анан кийин 2 балаң, 3 балаңды ушундай таштап туруп аялдыга карабай басып кеткен, бул мындай шарият эмес, эркекче айтканда эле эркектикке жатпай турган нерсе. Ошондуктан балдардын, үй бүлөнүн келечеги үчүн жакшы мамиле кылайлы демекчимин. Чоң рахмат. Ушуну менен чыйырдын бүгүнкү көрсөтүүсүн аяктайбыз. Саламатта калыңыздар. Биздин чыйыр сиздин.